Sahabadan sabaktar birinci video. Mescidin yanından ötüp baratkan Hazreti Ali mescidke kirip namaz okup andan son öz jumuştarın kılığını tuğra köret. Atından düşüp mescidin kireberişinde oturgan birögü atını karmap durusun soranat da özü mescidke kirip ketet. İbadatını atkarıp kayra jığıp kele jatıp koluna 5 dirhem akça dayardap alat. Niyeti kirip baratkanda atını karmap durgan adamga razıçılık iretinde bul 5 dirhamdı berüü. Бирок кызыгы Азрет Али мечиттен чыкканда жана кадам кетип калган болот. Болгондо да Азрети Алинин атынын жүгөнүн уурдап кетет. Атын жетелеп үйгө барган Азрет Али үйүндө кызмат кылып жүргөн жаш жигитке жанакы 5 дирхамды берип, базарга барып атына жүгөн сатып келүүсүн суранат. Көп өтпөй базардан жанакы жаш жигит жүгөн менен келет. Азрет Али жүгөндү көргөндө күлүп жиберет. Анткени бул жүгөн мечитте уурдалып кеткен өзүнүн атынын жүгөнү эле. Ошондо Азрет Али мындай дейт. Жараткан Алланын кулуна бере турган рызкысы өзгөрбөйт. Бирок кул эркини колдонуп, бул рызкынын адал же арам жолдон келишине таасир эте алат. Жүгөндү урдап кеткен киши сабырсыздык кылды. Жыйынтыгында рызкысын арам жолдон алды. Эгерде бир аз сабыр кылып турганда, мен ансыз деле ал адамга 5 дирхам бермекмин, деп айтат. Жараткан тапканыбызды адалынан кылсын. Кийинки видеолорду көрүшкөнчө, Аллага аманат болуңуздар.